Құрматты мекендештер, адаттағыда да статистикалық мағлыматқа тоқталу кетелі. Бүгін 8 май 20 жылы қарата, бір сутка ішінде 13 бейтап Орқанадан айығып шығып кетті. Бішкек шарынан 6, Ош шарынан 6, Нарын областынан 1. Жалпы жоннан айығып үйлеріне қайтқандардың саны 650-ге жетті. Ошолле учурда өткөн сутканын ичинде республика боюнчадан тастыкталган COVID-19 инфекциясынын 11 учуру катталды. Бишкек шаарынан 5, Чүй областынан 3, Жалал Абад областынан 3 учур. Жалпы ошо Кыргызстан боюнча тастыкталган COVID инфекциянын учурлары 906-га жетти. Анын ичинде Жалал Абадта 135, Ош областында 172, Ош шаарында 113, Чүй областында 81, Бишкек шаарында 262, Баткен областында 18, Нарын областында 115, Ысык-Көл областында 10 учурду түздү. Ошол эле учурда бүгүнкү күнү стационарларда 244 бейтап туруп атат. Оор абалдагысы 12, жандандыруу бөлүмдөрүндө 6 бейтап бар. Орточо оор абалда турган 68, канаттандырарлык калыпта турганы 164, чыгарылгандары 650. Бир суткада изилдөөлөрдүн саны, лабораториялык изилдөөлөрдүн саны 2081-ге жетти. Лабораториялык жактан тастыкталган оорулар менен байланышта болуп, ошол жерде контакт болгон адамдардын саны бүгүн көзөмөлдө 4112 адам болуп атат. Республика боюнча обсервацияда жаткан адамдардын саны бүгүнкү күнү 1250 түзүп атат. Анткени деген чет жактан келген мекендештерибиз бүгүнкү күнү текшерүүдө болуп, обсервацияда кармалып, бүгүнкү күнү лаборатория жолдору менен текшерилип мына турган убактысы.